Az ne olacak? Resmen sülöştük. Az bir içine girip çıkalım. İçi kanday bulaktı. Bir görüntü de kullandı. Oho, oy kullandı. Bu ne iş? Su ağı atırı. Kanyor bu жон өрттөн үстүнө түшүп кетти деп айтылган. Ал бул жана пожарны. Техника безопасности чыгып турулады. Мынасындай. Эме болса бул жер? Парикмахер. Бул парикмахер. Тигил аптека. Аптека. Аптека иши кеттиби мында ушундай болуп? Аптеканы иштеп түшпөй. Жок, мунунда түшкөн жок кичи. Al, жакшы эле. Товар күйбөдү. Товар анча күйбөдү. А мына неден башталды главный? Главный, биринчи орун. Ал жактан. Сразу эле жайнап кетти. Сразу эле башлап келе крышага урду. Анан крышадан тетиги арт жандагы аптека, ар жагында аптека, бер жагында аптека. Анда рахмат. Бул шаурма күйүп сразу эле баштап крышадан азыктын жагында аптекага өттүр. Андан кийин бул аптека, парикмахер. А буга жетпей калды, жанын өчүп калышты. Муну жакты өчүр да. Мунул жерден жетишип калыптыр туугандар. А могу магазин, а? Магазин. Магазинди аз бошотуп атат. Мына ушундай туугандар. Деловод. Бул арт тарап. Бул шаурманын арт тарабы крыша. Биринчи өрт мына ушул жерден башталып тур өрт. А бул бул жака водовоздор жана көчөгө суу чачуулар алып келип чачыптыр. Алардыкы жарым саатка чейин суу жетет экен. Өрт өчүрүүчүлөр келиптир, алардын суусу 10 мүнөттө эле түгөп калат экен. Негизги бизге жардамды дейт. Ушул водовоздор көчөгө суу чачуулар жардам берди. Ушундай болуп кетти. Аптеканын товарлары. Опо, Алла сактасын, жаман болду. Шаурмадан башталды дейт. Үч жабыр тартыптыр. Мына ушул куткаруучу агаларыбыз Таласбек ага, Нурлан ага, Руслан ага, э? Руслан. Ага. Бул мына водовоздордун сиздер водовоз да бул жакка? Водовоз да. Биринчи сиздер келдиңиздер. Мындай эле, мындай эле. Могу Карабалта, Бишкек эмнеде жол салынат, жол салынат, ошо водовоздордун водителдери болобуз биз. Ага. Ошо силерге пазарга чакырып ушул жерге келип өчүрдүк ушул жерде. Биринчи силер келдиңиздер. Биз келдик мына, баарыбыз келдик. Өчүрдүңүздөр бул. 5 машина келди да, 5 машина. Водовоз. 5 водовоз. 5 машина водовоз келди. Өтө жакшы туугандар, жетишиптер. Башка жака өтпөй калып кетти ошондо да, коңшу Даниял. Ошо мен токтоп калдым да бери. Ошо мен 2 жарымдан токтоп калдым. Ана жалгап кете албайм мен, эмне кылайын? Мына туугандар, бул агаларга бир комментарий, класс калтырып коюңуздар. Бүгүн мына ушул өрттүн катышы калтырыптыр. Эмне болду? Пожарка. Пожарниктер керек. Сен алуу салуу анда водовоздор тартып келип коёт берге. Водовоздор эмкиде водовоздорду чакырабыз. Бу агалардын айтышынча водовоздор менен могу өрт өчүрүүчүлөрдүн суу кампасынын айырмасы бар экен. Ачык сөз, ак сөз мына жерде любой эл катышса айтып берет ошондой экен. Любой адам болсо бул жерде анча деген бул жерде 100 адам көрүп турду да. Ал эмнеси болбосо, например, моя өрттөн эле кетмек, тайдактын баары күйүп өтмөк, тайдактын баары тең күйүп өтмөкчү. Сиздер жетишип келдиңиздер. Мындай бүткө шашуу деген мындай болгон, шашып коюу деген анан кийин бүткө өкмөт бүткө иштесин да ушундай моменттерди иштебей анан кийин. Анан отуруп эле тайтактан тигини кылып коелу, анан муну кылып коелу, анан биз тиякта бир коррупционерди кармадык. Коррупционер кармаган менен тет андан көрө кошо канча акчасын алып келип берге бүткө эмелерди алып келип берип коюшту анда. Өрт өчүрүүчүлөрдү могу бир машинеси келбей балдарды эле билейм балдарды эле бир машина эмнеге жетет мына жерден
Анда мэрдин 5 башта кел, 5 башта араң өчүрдөй. Алсыз. Алсыз, алсыз, мына элден сураң, мына эл бүт, эл көрүп турат.